Башалык менен башкарып, башыңдын орус кармада, күндө мыйзам чыгарып, заманаңды кууруду, топурак кылып жууруду, каркыра кылдың элиңде, каратып алды жериңде, кайыштырды белиңде, тоодак кылдың элиңде, талонгоң алды жериңде, кабакка салдың элиңде. Эми кимге айтасың көкүрөк толгон кебиңде, ичиңдеги кегиңде? Жакшы жерден ажырап, тоо ташка кыргыз чегинде, кайберен болуп элирде, Арстанбек айтпас тегиңде. Сурагы кыйын капырың суунун башын ээледе, суракка жолду бербеде, эсепкең алды башыңды, карын менен жашыңды. Каршы турар чама жок, кара жол кылды жериңде, касапкаң алдың элиңде. Катуу заман туш келип, кайгыга салчу көрүндү, сары журт болду конушуң, көч алды болдуң орусуң. Өз колуңда бийлик жок, кулалы болду болушуң, кыйынго кыргыз оңушуң. Наркы кетти карынын, урматы кеттиң уулуңдун, кымбаты кетти кызыңдын, кыябы кеттиң узуңдун. Кайран заман бузулдуң, кызыл тазыл көчүң жок, кымкап кийген кызың жок, кылымга кетер сөзүң жок, кылычың чабар баатыр жок. О, армандуу дүнүйө, байыркының ойлосом, байтерек түгүл чымчык жок, байыргылар бийиң жок, баш калкалар ийин жок, ынтымак курган айыл жок, ызаат кылар байың жок, карагайда чайыр жок, каран тутар жайың жок. Айта берип эрте кеч Арстанбектин ичи чок, кыйытып айтар сөз келди, кыйын заман кез келди. Бир күнүң айтар солдат деп, колуңдагы балаңды колмо кол мага кармат деп, анда кандай кыласың? Ошондо жылдат жыласың. Асты заман бузулду, беш убак намаз усулду, бейли менен окубай пендең көрөр кусурду. Азаматтан ал кеттиң, аргымактан жал кетти. О, армандуу дүнүйө, тоо таштардын көркү жок, өрүп жүрчү түлкү жок, өргө толор мүлкү жок, күмүш кармар зергер жок, күлүк чабар элдер жок, кайберен атар мерген жок. Калк арасы бөксөрдү, Арстанбек айтып теңселди. Көркү кетти жериңдин, мүлкү кеттиң элиңдин, күлкүсүң өчтүң эриңдин. Аргымак атын мине албай, алгы сөздөн биле албай, саны кетти жашыңдын, сыны кетти башыңдын, сыйы кеттиң ашыңдын. Тар заман келди такымдап, азапка калган кайран эл, эми кайда жашындың? Журттун сөзүн айта албай, ынтымагын кайтарбай, жакшыларың басынды, Кашкарга качып жашынды. Андан да ыңгайда болбоду, амалы кыйын капырың өз тууганын азгырып, асыл тууган балбайды текестен барып кармады, Алматыга айдады. Эмиң ушул заманда карагер атты ким минет, кайыш тонду ким кийет? Жаныңда карап турбасаң, жан отумду жебейин, калпы чындын ким билет? Уу бердирип жайлаптыр баатыр жүрөк Деркенбай, бугудан чыккан көркөм ай, көтөрүп чыгып абактан, көрүн казып тереңдеп, ак кепинде бар ужук аманат жанын тапшырган, бейжалдан өлтүргөн, Алладан көрсүн ан турган. Орусуң оңой көк эмес, оңдуруучу неме эмес, майыры турат башында, мылтыгы турат кашында. Обдулуп топко сүйлөсө, чулдураган сөзү бар, көк кытандай көзү бар, кара колду бийледи, пашанын сөзүн сүйлөдү. Калк башкарган жакшыны камгактай да көрбөдү, мыйзамды катуу баштады, карагайжыга таштады, калкты жаман кактады, суунун башын ээледи. Суунун башы Сулайман, анын да күчү келбеди, калкты кыйын тергеди. Кыйын болду кыргызга бул орустун келгени, трашманке минем деп, майыр деген эмесе, жылкыдан тандап кармады, өз малымды бергин деп. Үрөйүң учкан кыргыздын бири да басып барбады, казырдөк калды баляга, байыры кыргыз калбаган балекеттүү жалаага. Топтобу менен кармады, толгоп туруп байлады, жүнүн жулуп жулмалап, канатын кыркып куйкалап, катары менен жалмады, айтарга сөз да калбады. Мылтык үнү тарсылдап, көлдүн үстү кан болду, жаш балапан чуркурап, жулунган жүнү бырпырап, жалпы журтка даң болду. Кандай гана заң болду орустардын мужугу, эгин айдап өрөөнгө, кара жерди каңтарды, ыпылас экен чочкосу, жерди казып аңтарды, макүрөө кылды сууңду. Кайран заман куулду, там ташты салды бекемдеп, чарбасы кыйын экен деп, бейбачара таң калды. Сыны кетти жериңдин, сыйы кеттиң элиңдин, кайсарманың айтайын, кыргызга кандай жай калды? Түрү суук заманды айта берип коруктум, түбү бирге мусулман кандай күнгө жолуктуң? Казактан чыккан каңтарбай, заман аңырын ырдача, калпыңдың айтып калтарбай. Бул орустун келгени каада кандай, калк кандай, санаа кандай, салт кандай, ажың кандай, ал кандай, диниң кандай, дил кандай, ханың кандай, жат кандай, пашаң кандай, бай кандай, жашың кандай, жай кандай, жайыт кандай, төр кандай, байың кандай, бар кандай, жардың кандай, жан кандай, бийлик кандай, бий кандай, болуш кандай, бой кандай, элиң кандай, эр кандай, замана кандай, заң кандай? Эми сенден тыңдайлы, ошо мен айттым окшойт.